Байфал, демек Курсан Орунбаев кызыл мейлей менен беттешти баш толтурат. Курсан Орунбаев бокс боюнча спорттун чевери 22 жашта, булардын салмак чендирдиги 61. 61 килограмм салмакта азыр булар беттешти өткөрүп атат. Мына ушул Курсан Орунбаев Ош облусунан, Ноокат районунан келген мушкер, Дима Жороевдин шакирти. Туру абалында албетте ал өтө мыкты, андыктан ошол өзүнүн боксун чебер экенин дал ушул жерден далилдеши керек. Азырынча аралыкты мына туура сактап, ушул тамай соккулар узатканга аракет кылабы? Жок, андай эмес, партерге которгонго. Эмнегедир ушул жерден Курсан Орунбаев аракет кылып жиберди. Ал белге кирип арбаштан буйтап барбастан мына буйтап ары бери жылып аралыкты сактап чабуулга чыкпайт беле. Азыр мына мойнунан ушул жерде кысканга аракет кылган, бирок ыкма толук болбой калды, андыктан бул абалдан кутулуп чыгып кетсе болот. Мына Сыймык Жаныбек уулу бирок бир топ эле кыйнап атат. Азыр мына ушул жерден толугу менен өзүнүн салмагын атаандашын өткөрүп алды, эми гана далыс менен жерге жатып атат. Бирок Сыймык Жаныбек уулу үчүн ал мындай абал ыңгайсыз эмес. Ал партерде өтө жакшы иштеген мушкерлерден. Бразилиянын желеги бар, чолок шунду кийип чыкканын эле билсеңиздер болот. Чыныгы жиу-житсунун өкүлү, партердин мыктысы деп айтсак болот. Мына азыр болсо ошол замат колун кайрып кетти, колун тартып атат жана азырынча Курсан Орунбаев чыдап турат. Жок, бул абалдан чыгып кетти. Демек дагы бир ушундай аракет керек болот. Ыкма жакшы аткарылып бара жаткандай сезилди эле. Ары айланып бери тоголонуп канчалык чыкканга аракет кылбасын, бирок Сыймык Жаныбек уулу болбой эле Курсанды ошентип кайрадан жерге жаткыруп алды. Сыймык Жаныбек уулу бул Дордой Алгыр спорт клубунда машыгып келет. Буга чейин 2 ирет беттеш өткөрүп, экөөндө тең жеңүүчү аталган Асан Касымов жана Актылек Жумуек уулунун шакирти Кайман аты Токтогул. Өзү Токтогулдан болот, андыктан ошол өз кичи мекенин атын алып жүргөнү жөн жерден эмес. Партердин чыныгы мыктысы, бою 1 метр 69 сантиметр. Азыр болсо мына Сыймык Жаныбек уулу ошентип аз жерден атаандашын колун кайрып утуп алайын деп, бирок ал жерде ийгилик жылмай байкалды, андыктан бул аракетин кийин кайрадан көргөнгө басым жасайт. Азырынча мына бет талаштыра соккулар ошол эле Сыймык Жаныбек уулу тараптан. Курсан Орунбаев өзүнүн туруу абалында же спорттун тили менен айтканда стойкадагы артыкчылыгын көрсөтүшү керек. Партерде жаткан мынтип кармашып жүргөн абал ага таптакыр ийгилик алып келбей, жок, ийгилик алып келиши мүмкүн, бирок анын күчтүү тарабы бул эмес. Албетте азыркы заманбап мушкерлер аралаш мушташ өнөрүнө чыккандар, ал мейли бокстун чебери болсун, мейли кикбоксингдин чебери болсун, же башка бир ушул туруу абалындагы кайсы спорттун түрүнөн болбосун, бирок баары бир партерди өздөштүрүшөт. Ошентсе дагы бизге азыр Курсан Орунбаевга караганда Сыймык Жаныбек уулунун партерде мыкты экени ачык далилденүүдө. Мына азыр ушул бет талаштыра бир нече соккуларды узатты. Туруп бара жаткан учурда таң калыштуу, азыр болсо Сыймык Жаныбек уулу атаандашын тургузуп алды. Мындай туруу абалында Курсан Орунбаев өтө кооптуу. Анын колдору болбой эле, албетте спорттун чебери болгондуктан ал автоматтык түрдө иштейт. Бирок ошол эле учурда Сыймык кайрадан атаандашына партерге бурушка такап барып туруп анын бутуна жабышты. Кезектеги тейкдаун, мына эми позициясын жакшыртканга аракет кылып атат. Акырындап мына үстүнө чыкты. Мына ушул жерден эми чабуулдар орун алышы керек. Атаандаштын артына өттү. Бул жакта бет талаштыра соккуларды узатса болот, же болбосо муун тыкмасы кандай мына туура аракеттерди көрүп атат. Акырын бутун түздөгөн учурда бул мына ушул жерден Курсан Орунбаев
тизеси менен таянып турган болсо, ошол дал ошол тизесине, ал тизесин артка түртүп, анын жанагы ал күчүн алганга аракет кылып атат. Муунту ыкмасы колдонуп баштады. Бирок ыкма таз эмес, капталдап турат. Курсан Орунбаевдин бирок жаны темирде экен. Гонг сактап калды. Курсанды Сыймык Жанек уулу ошентип биринчи раундда атаандашынын эсебин таба алган жок. Азыр болсо эми экинчи 5 мүнөттүк башталат. Биринчи раунд толугу менен Сыймык Жанбек уулунун пайдасында калды. Бир лоу кик Джонс анын ички тарабына Сыймык тараптан орун алды дагы. Ошентип мына ушул тыныгуу учурунда Курсан Орунбаев өзүнүн секунданттары менен жакшылап кеңешип, экинчи раундда атаандашын бутка киргизбестен ушунда туруп дистанцияны сактап чабылга чыкканга аракет кылышы керек эле. Бирок эмнегедир бир кыймыл аракет менен эле ошол жерде мына кросс соккуну узатам деди дагы. Сыймыкты кайрадан Курсан бутуна киргизбейди. Эми партерден азыр Сыймык Жанбек уулу азыр артыкчылыгын көрсөтүп башташы ыктымал. Азырынча ой-ой-ой, мына сага бир айланып тегеренип туруп, демек ушул абалдан чыгып кетти. Мына бокс чеберинин чабуулдары ылдыйкы жакка бирөөсү таамай тийген жана артыкчылык акырында Курсан Орунбаев тарапка ооп бара жатат. Акырын гана мына буттан чалып туруп, бирок Сыймык кайрадан атаандашын жерге жыгып алды. А мындай позициядан тескерисинче Курсан Орунбаев сокку жеп калат. Өтө сонун таймашты биз көрүп атабыз. Курсан Орунбаев мына туруп турган учурда аз жерден Сыймык Жанбек уулун нокдаунга кетирип кое жаздады. Бирок кайрадан эле мына буттан алдырды. Ошол буттан бутка чалып туруп жерге жыгып алып, эми секундант болсо сокку узатпайсыңбы деп айтып атат. Дал эми Сыймыктын бир башка билгени бар сыяктуу. Акырындап ал каптал жагына өткөнгө аракет кылууда, мына бутун калтырып туруп ушул тарапка өтүп, эми бул жерден ал үчүн демек жакшы ыңгайлуураак позиция орун алчудай. Чыккан агы менен акырын мойнунан басты дагы, бет талаштыра мына соккуларды жөнөтүүдө. Мына соккулар, сокку артынан сокку, өтө ыңгайсыз абалда турат азыр Курсан Орунбаев. Акырында буралып бара жатты эле, колун кармайм дейт. Азыр Сыймык Жанбек уулу өзү кайрадан далысы менен жерге жатты. Бул жиу-житсунун өкүлдөрү негизинен мындай абалдан коркпойт. Ухо, колу кайрылып атат жана колун кайрып кетти, токтотту. Ал эми эмне деп атат, сөзүн угуп көрөлү. Эмне деди? Мен болду деген жокмун дейт. Даана уктук, дал ушул сөзүн калыс эмне үчүн токтотту деген демек пикир бар. Бирок дал ушул жерден албетте мен калыстын тарабында болгум келет, себеби калыстардын жумушу жеңил эмес. Эгерде дагы бир аз токтоп кое турган болсо, мүмкүн Курсан Орунбаевдин колу сынып кетет беле. Жанбек уулу Сыймык ошентип бул беттеште жеңишти камсыз кылды. Экинчи раундун 2 минута 39 секундасында